Nima uchirasiz? Qayerda uchirdik? Быйылкы ызгардуу суук Борбор Азия чөлкөмүнүн бардык өлкөлөрүнүн энергетикалык системаларынын күчүн сынап жаткан учур. Айырмаланып катуу сууктан Өзбекстан өзгөчө жапа чегип, өлкөдө ири энергетикалык кризис жаралды. 16 январда Чырчык шаарында жарыктын жоктугуна нааразы болгон бир нече тургун электр түйүндөр ишканасына келишкен. Алардын бири мекеменин кызматкерине бычакта кап, жарыкты калыбына келтирүүнү талап кылган. Ташкентте жана айрым облустарда газ берүүнү кыскартууга туура келди. Мунун натыйжасы көгүлтүр отун менен иштеген айрым өнөр жай ишканаларынын жана ТЭЦтин токтоп калышына алып келди. Мындан улам көптөгөн өзбекстандыктар газды, светти, жылуулукту жана сууну үзгүлтүксүз өчүрүп, андан сырткары бардык май куюучу станциялар убактылуу жабылды. Өлкөдө көмүр кымбаттап, көчөлөрдү жарыктандыруу чектелгендиктен бул кризистен чыгууга коргоо, ички иштер, өзгөчө кырдаалдар министрликтери тартылды. Күзгү кышкы жылытуу мезгилине жетиштүү даярды көрбөгөндүгү үчүн Ташкент шаарынын мэри жана башка бир катар аткаминерлер ээлеген кызматтарынан айрылышты. Өзгөчө суук аба ырайы Өзбекстандан сырткары Казакстандын, Кыргызстандын, Ооганстандын жана Түркмөнстандын аймактарында да орноду. Ашкабадда электр энергиясы жана суу берүү үзгүлтүккө учурап, Ооганстандын түндүк аймактары жарыксыз калды. Катуу үшү Казакстандын баш калаасынын көчөлөрүн чыныгы муз тебүүчү аянтчага айлантты. Социалдык тармактарда астаналыктардын айрымдары коньки менен шаарды кыдырып жүргөнүн көрүүгө болот. Ал эми Кыргызстанда катуу сууктан улам ысык көл дагы тоңду. Түндүк чыгыш жээкте аба табы дээрлик 30 градуска чейин төмөндөдү. Жергиликтүү тургундар таң калууда, анткени адатта ысык көл суусу кышкысын тоңбойт болчу. Бирок аба ырайынын катаал шарттарына карабай, Кыргызстандын энергетика системасы эң жогорку жүктөмдү көтөрөт. Албетте, үй чарбаларында кыска мөөнөттүү жергиликтүү электр энергиясы үзгүлтүккө учурап жатат. Бирок масштабтуу кризистин алды алынууда. Ушул тапта республика боюнча энергетиктер жылуулук жана жарык менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу жана авариялык кырдаалдардын алдын алуу үчүн объекттерде күнү-түнү нөөмөттө турушат. Бүбүсара Орозалиева, 7 канал.